Тери, мына денедеги эң чоң орган бул тери болуп саналат да. Мына ушул тери аркылуу теринин астында абдан көп кан тамырлар келет, без тамырлар кетет. Бизге деген денебизге күнүгө ар түрдүү микробдор жабышканга, вирустар болобу, башка жөнөкөйлөр болобу деген биз ошолорду кожабыз аркылуу дагы атталып кетет. Аларды бизге киргизбеш үчүн биз денеге кир самынды ышыбашыбыз керек. Мына ушул кир самынды мен мына 1 жылдан болуп калды. Мен ушул Спат деген ишкананын самыны негедир мага кайсы жактан туура келип калды же мен немеден издеп инстаграмдан издеп атып көрүп калдым да, анан заказ кылып алып, ишенесиздерби, мен муну менен азыр бардыгын колдоном. Бул деген натуралдык деген сөз кожанын, теринин клеткаларына зыян бербейт. Теринин клеткаларына микроорганизм киргенде, ал эми аны сиңире баштайт да кан тамырга. Мына ошол жерден бул өлтүрө баштайт да.